Анан экинчиси, Кара Таш кайра бейишке барабы деген суроо. Ал барат экен, барган далили дагы бар экен. Имам Табарани өзүнүн Аль Му'жам аль Кабир деген китебинде ушундай хадис бар экен. Китеп сахих деп айтылыптыр хадис. Имам Табаранидин Му'жам Сагир, Му'жам Аусат, Му'жам Кабир деген китептери бар, хадис китептери. Анан Китабу Дуа деген китеби бар. Китабу Дуа деген китеп үч томдук. Муну биздин устазыбыз шейх доктор Мухаммад Саид Бухари өзүнүн рисалатын тарих кылган докторлук диссертациясында. Анан Му'жам Кабир Сагир, Му'жам Кабир чоң 30 томдук, Му'жам Аусат 11 томдук, Махмуд Тархан тарих кылган. Ал эми Му'жам Сагир бул бир томдук китеп. Ошону Му'жам Кабирде риваят кылыптыр: نزل جبريل عليه السلام بهذا الحجر الأسود من الجنة فتمتعوا به. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: мына ушул кара ташты Жибрил бейиштен алып түшкөн, фатаматтау бихи, мына ушул кара таштан пайдаланып калгыла. Таматтау бихи, ошол кара таштан эмне кылгыла? Пайдаланып калгыла дептир пайгамбарыбыз. فإنكم لا تزالون بخير ما دام بين أظهركم. Ошол кара таш силердин араңарда эле болуп турган болсо, силер жакшылыктан ажырабайсыңар, жакшылык силер менен бирге болуп турат дейт пайгамбар айтат. Ушинтипчи, кара таш силер менен араңарда болуп, жерде эле болуп турса, жакшылык силерден үзүлбөйт дейт. Күндөрдүн бир күнүндө ушундай бир күн келет дейт. Жебирейил ошол кара ташты кайсыл жерден келген болсо, ошол жерге алып барып кое турган күн дагы келет дейт. Жебирейил кайсы жерден алып келсе, кайра ошол жерге алып барып кое турган күн дагы келет дейт. Бул деген кара таш кайра бара турган жери бейиш деген сөз. Бул хадисти устазыбыз Саид Багдаш өзүнүн Фазлу ал Хажар Асвади ва Макам Ибрахим ва Макам Ибрахим деген китебинде айтат. Хажар Асваддын фазилети жана Макам Ибрахимдин фазилети деген атайын китебинде мына ушул хадисти алып келген экен. Бул ошол экинчи суроонун жообу.